Интерфакс Украина дүйнөлүк саясатчылардын жогорку рейтингин жарыялады. Жеңүүчүлөр жана жеңилүүчүлөр 2020. Рейтингди эл аралык мамилелердин чебери, эл аралык саясаттануучу Антон Ровенский түзгөн. Жылдын жеңүүчүлөрү категориясындагы талапкерлердин арасында Азербайжандын президенти Илхам Алиев дагы бар. Толук Карабактагы ийгиликтүү аскер өнөктүк Азербайжандын президентинин ички аренада чоң жеңиши болду деп белгилейт агенттик. Ошондой эле жылдын мыкты 10 жеңүүчүсү Реджеп Тайып Эрдоган Туркия, Нарендра Моди Индия, Си Цзиньпин Кытай, Камала Харрис АКШ, Виктор Орбан Венгрия, Садыр Жапаров Кыргызстан, Ингрида Шимонт Литва, Майя Санду Молдова жана Луис Арсе Боливия. Ошондой эле жылдын эң мыкты 10 жеңилүүчүсү Игор Додон Молдова, Александр Лукашенко Белоруссия, Эммануэль Макрон Франция, Ярослав Качинский Польша, Мило Джуканович Черногория, Хашим Тачи Косово, Биньямин Нетаньяху Израиль жана Халифа Хафтар Ливия.